Салам достор, Атлет KG каналынын жалпы катталуучулары. Грек-рим күрөш боюнча Монголиянын Улан-Батор шаарында өтө турган Азия чемпионатында бизден кимдер күрөшөрү белгилүү болду. Эске салсак, 19 апрелден 24 апрелге чейин Монголияда спорттук күрөш боюнча Азиянын биринчилиги өтүп, мыктылар аныкталат. Кыргызстан курамасынын деңгээли бул мелдеште канчалык болот деп ойлойсуздар? Кайсы салмактарда медалды кепилдиктүү алышыбыз ыктымал? Алгач курамыбыздын тизмесине көз чаптыралы. 55 кг салмакта Балбай Дордоков күрөшсө, 60-та Алмашкыз Жоламан Шаршенбеков чыгары белгилүү болду. Дордоковду эсептен алып коюу туура эмес болмок. Анын үстүнө эсиңиздерде болгондой, Болгарияда өткөн Данколов, Никола Петров эл аралык күчтүү турнирде жалгыз алтынды Дордоков алып келген. Жок эле дегенде коло медальга илинет деп туралы. 200дөн OTV телеканалы 60 күнгө акысыз. Акция жаңы О абоненттери үчүн гана. Переходи на О плюс OTV тарифтеринин линейкасына кошулабыз. Жылдызча 750, жылдызча 3 торчо буйрутмасын теребизде 200дөн ашуун каналды акысыз көрөбүз. Спорт, балдардын каналы, жаңылыктар, фильмдер, сериалдар дароо 3 түзүлүштө. Интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер баары бир тарифте. Переходи на О плюс OTV. Сага керектүүлөрдүн баары. Ал эми Жоламан Шаршенбеков өзүн кандай көрсөтөр болду экен? Анын машыгуулары менимче жогорку деңгээлде. Андыктан кандай гана япониялык, ирандык же күчтүү кытайлык балбандар чыкпасын, менимче көңүл коюп, өйжөрлүк менен күрөшө турган болсо, алтынды алышы керек. Азырынча Жоламанда Азиянын алтыны жок. 2018деги күмүш гана медали бар. Бирок анын деңгээли каяка озуп кеткенин жакшы билебиз. Азыр ал жеңишке суусап турган убагы. 63 кг салмакта Тынарбек Шаршенбеков чыкса, 67 кг салмагында Элдияр Сатаров чыга турганы ырас. Тынар акыркы Болгариядагы турнирде өзүн көрсөтө алган жок. Андыктан бул жолу ал сөзсүз түрдө фурор жаратышы керек деп эсептейм. Азыр күйөрмандардын бардыгы дал ушул грек-рим күрөшүнөн жыйынтыктарды күтүп турган маалы. Элдияр Сатаров өз кезегинде Марлен Асикеев Америка Кошмо Штаттарына кеткенден кийин курамда алдыга чыкты. Элдияр Болгариядагы мелдеште өтө жакшы күрөшүн көрсөтүп, коло медальга ээ болгон. Андыктан Азия биринчилигинен да куру кол кайтпайт деп ишенебиз. Кийинки 72 кг салмагында Адилхан Нурланбеков чыкса, 77де сөзсүз түрдө Акжол Махмудов күрөшөт. Адилхан эл аралык деңгээлдеги мелдештерге жаңы көнүп келе жаткан балбан. Андыктан андан чоң бир жыйынтык талап кылынбаса дагы прогресс болду деген үмүт бар. Ал эми Акжол Махмудов өзүнүн Азиядагы экинчи алтынына баратат. 2018-жылдагы ийгилигин улай. Бул жолу монголдордун жеринде колу үйдө көтөрүлөт деп ишенсек болчудай. Анткени Азияда Акжолго тең келүүчүлөр учурда барбы деген суроо жаралат. Албетте Ирандан талапкерлер бар, теңсинбей коюу туура эмес. Бирок Акжол башкы фаворит экендиги талашсыз. 82 кг салмагында Калидин Асикеев күрөшсө, 87де Мелис Айтбеков чыгат. Калидин Азиянын алкагында байгелүү орунга илине турган эле балбан. Ал эми Мелис Айтбековдун деңгээли жетеби жокпу, алдыда чогуу көрөлү. Акыркы мелдешинде өзүн көрсөтө алган эмес. 97 кг салмагында Үзүр Жусупбеков чыгып, Азияны дагы бир таң калтырышы керек деп эсептейм. Үзүрдө ак жолдой болуп, экинчи Азиясын багындырганы баратат. Мындан 3 жыл мурун 2019да Кытайдын Сиань деген шаарында ал финалда өзбек балбанын утуп, алгачкы алтын медалын тагынган. Эң оор делинген 130 кг салмагында Роман Ким деген балбаныбыз чыгат. Романга да ийгилик каалайбыз. Чоң жетишкендиктери болбой жатканы менен ийгиликтери эртели кеч башталышы керек да. Спортчуларыбызга ийгилик каалап, сизде кандай прогноз бар экендигин комментарийге жазып коюңуз. Каналга катталууну да унутпаңыздар.